Москва шаарындагы мекендештерибиздин Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күндүн 30 жылдык мааракеси. 31 август Кыргыз Республикасынын эгемендүү күнүн 30 жылдык юбилей майрамын мекендештерибиз өзгөчө тосуп алышты. Бул боюнча Москвадагы кабарчыбыз Нуржамал Табалдиева билдирди. Кабарчыбыздын айтымында, Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүн майрамдоонун алкагында Кыргыз Республикасынын Россиядагы элчилиги жана кыргыз диаспорасы тарабынан көптөгөн иш-чаралар болуп, бүтөн жерде эли журтун эңсеп жүргөн мигрант кыргыз бир туугандарыбызга чоң саамал болду дейт. Быйылкы майрамга Орусиядагы бардык коом уюмдар, кыргыз диаспорасы, кыргыз конгресси, кыргыз биримдиги, коомдук уюмдары активдүү катышып, чоң сахналарда концерттик программалар, спорттук оюндар жана башка көптөгөн оюн зооктордун коштоосунда майрам өттү. 2021 жылдын 31 август Кыргыз Республикасынын туулган күнүн 30 жылдык мааракесин. Дагы бир өзгөчөлүгү бул белгилүү манасчы Дөөлөт Садыковдун Москвага келиши болду. Гиннес китебине кирүү үчүн, экинчи ирет аракети үчүн кыргыз диаспорасы тарабынан Кыргыз Республикасынын элчилигин колдоосу менен чакырылган. Эгемендүүлүктүн салтанаттуу аземинде Дөөлөт мырзаны кош колдоп, кол чабуулар менен тосуп алышты. Манасчы 6 күн, 5 түн манас айтып, 6 сентябрь күнү аягына чыгып, кош майрам болуп, соңуна чыгып, Дөөлөт мырзанын атына ыраазычылык, каалоо тилектер айтылып, белектер сыйлыктар менен мекенге узатылды. Кудай буйрса эми бул жерден күнү түнү тартып турган камера болду. Гиннестин талабы менен эми азыр мына 5 түн 6 күн айтты деп биз айтып атабыз. Эми ал жерден өзүлөрүнүн комиссиясы бар. Ошо комиссиялар чечип, андан кийин жар салат болуш керек. Кудай буйрса, кудайдан. Сиз 5 күн бою, 5 түн бою чогулдуңуз да, туурабы? 24 саат. Ошо 24 саат түнкүн бою айтып атканбы? Жок, мындай талап өзүлөрүнүн талабы бар. Талап боюнча айтып кетсеңиз. Суткада 24 саатта 22 саатын айтып 2 саатын өзүнө коротот да, 2 саатын анан биз ойлойбуз, кудай буйруса баары жакшы болот болуш керек деп, жакшы болот деп. Эми максат конечно биринчи Гиннеске кириш, бирок биз манасты уккандан кийин биринчи максатка биз манасты укканды койдук да. Гиннеске кирсе абдан жакшы, бирок баары бир манасты айтканды, манасты жаргылганды дайыма биринчи орунга коюп, кудай буйруса жар салганды максат койдук. Жасмина Сайдиманова, Тайырбек Исманалиев, Салам Медиа, Баткен.